Сиздерге алып берейин. Буга чейин болушунча улактарын тарттым, теке көп түшпөдү, дагы кайталап айтайын. Анан мына бүгүнкү улакты да бир аз тартып коеюн десем, теке жерге түшпөй атты, туура түшүнөсүңөр, жигиттер. Анан жанагындай кичине кашаңыраак ат минип алган экенмин, жетпей аттым. Кел, Ильяс досум, бул атты тааныштыралы эми бир четинен, тегин, жашын, боюн, баасын, улагын тарттык азыр. Бою, досум, ушу 60тын үстү да, 60ка гарант. Жашы 2 асы. Улагы жакшы. Өзү түбү каердин аты экен? Түгү ушу мына Ворошилов жактан келген да. Жакшы экен. Буну мен баягы ат билгендер көп экен, көргөн, тааныгандар айтып атышат. Жакшы ат. Кеткен дейт, Өзбекстанга кеткен дейт атасы. Өзүнүн өнөрү кандай экен? Өнөрү зор экен. Зорбу? Барганы, аралашканы, чуркаганы. Жакшы. Жакшы экен, кәдимги мактайып жок эми, алган адам күйбөйт, кичине багып алыш керек. Мен да атайын бүгүн улагын көрүп, анан элге айтайлы деп, бүгүн улагы менен, мына далили менен тартып атабыз. Ден соолук, буту, колу зор бекен? Буту, колу, ден соолугу баары таза. Кароого? Кароого аям жок, буту, колу таза, эч кандай бир жеринде айып, жаман адаты жок. Баасы канча? Баасын 300 000 болот. 300 000, жакшы экен. Жакын. Анда мен жакындан тартайын буту, колун. Азууларын ачып атса, азууларын да көрсөтөйүн. Мынакей, үстү жагы, асты жагы көрүндү. Агы жагынан тартып, алды жактары, омуроосу, туяктары, арткы туяктары, бою. Бою бийик. Бою бойлуу экен. Болду, эми чаткактарын дагы көрөлү, бир түз бастырып көрсөң. Арт жагынан мен тартайын. Чүдө чарчап калып туратың, а? Болду, кайта бер. Жамгыр да сонун болуп жаап келди. Ушул ат экен, достор. Мен колдон келишинче сиздерге маалыматны алып берейин деп келип алып бердим. Калганын дагы өзүңүздөр келип көрүп, чаап, минип көрүп ала берсеңиздер болот. Болушунча мен ушу кармап калды. Ильяс салды окшойт. Калды, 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 калды. Кечээ экинчи каналыма мурдагы күнү чыгаргам былтыркы улактар менен. Анан деп тартып бер дедиле, улагы жакшы дедиле. Анан мен улагы жакшы болсо, улагын көрөйлү, алып кел, улагы менен тарталы дедим. Бирок жакшы эле экен. Азыр аты чарчап калды Ильяздын, бирок жана мен келгенден бери эле аралашып жүрөт, жакшы эле, акчасына жараша эле. Анан мунун дагы ата теги жакшы деп атышты, азыр өзүнөн дагы сурайбыз го. Мынау ана Арзыбек кечек ат. Мынау кепкачан Арзыбек кечек, Кубанычтын аты. Ушул ат дагы жанагындай чебер ат. Наркы кепкада. Тактаймай. Мынау жигит мына. Атын чарчатып коюптур, бирок бул дагы. Мен бир 2лерде келдим. Улак 11лерде чыккан экен, ошондон бери эле алмашып чабып атышкан экен мынау Арзыбектин атына. Жанагындай үйрөнөм улака деген балдарга, жаш жеткинчек келечектерге алып берсеңер дагы үйрөтсө керек ушул ат. Мен көргөндөн кыйын чыгат да топтон. Мына ушу салып аткан кепка. Наркы турган ошо Ильяс. Көк төбөтөй. Ошол эңкейип аткан баланын аты болгон берки анау Арзыбектеги жерде күрөң ат. Ана. Жамгыр жаап атат. Ушу кирип болуп калды окшойт. Жакшы эмес болсо, туура түшүнөсүңөр. Ай, Марлен, Адыбыро. Мына Арзыбек. Сюда. Пайыз болуш ака дагы сур коян. Эй, Шахан ака, эмени буздуңуз. Как теме? Курманбек минген ат да жакшы экен. Так. Ильяз ортодон жылбай атат. Муну ат дагы куй үйрөнүп тур ортогочу, Ильяз минген ат. Мына жээним тешип атат бар жокту бандит менен. Барыплык Мирбек. Арзыбек эңилип атат. Ушул атты дагы көргүлө, ошо кепкадагы Арзыбекти кечээ ютубка чыгаргам. 250 кесе сурап атат экен, бирок 250 сатпайм дейт. 250 кичине кошуп алсаңар болот. Чарчап калыптыр баарынын аты. Кимди айлантып атат Ильяс? Эй, өзүп кетти. Шохабы мынау? Шоха Москвадан келип калдыбы? Ай, Шоха. Канжыганын аты. Шоха, ат дагы Шоха экен да жаныбар. Сатыла турган ат кашып атат, кашып атат Ильязга. Ташта бутуңа. Бери кайрып айда берем. Бутунан үзөңү чийип кетти бутунан. Катык жүдөт да. Ким ана, Эралыбы? Талап кетишти тосуп. Атты бубай кое бербедиң да сени. Атты бубай кое бербедиң. Бербеди. Кое берем аттын оозун. Бери бир кайрычы бери. Кайры бери, кайры бери, кайры. Ашыр уже. Ашырды окшойт. Жок, кайра бутун таштады. Талашып атышат дагы эле, туталакай. Кулдан бестеги улак. Мына Герман. Көк спортивка. Ильяс каяктасың? Ильяс мына ортодо жүрөт жанагы. Ушу көк жемпир. Көтөрүлүп кетти да бирок. Ильяс өзү алды окшойт. Сал Ильяс, ана бери ага көздөй өт. Мына. Жими да кетти, жиминин быштысында. Сур коён качып кетти, сур коён Рустам ака. Тутуп атышат бирок Ильязды. Алып кетишкенби? Ашырурду, Эралыга кетти окшойт а. Арзыбектин атына кече ба Кубанычтын аты. Чарчап калыптыр мен келгиче. Ассаламу алейкум. Сал Ильяс, сал. Герман. Көтөрүлүп кетти да, окуяй. Сал Германды ортого. Ильяс каягында жүрөт эми беркитте? Тез эле көтөрүлүп кетти атты. Кармадар кенеке биягына жетип. Мына көк төбөтөй. Ошону байкагалам. Бирок ылайга түшүп калды да. Көтөрүп кетти кайра эле. Ушу көк төбөтөй ушул. А, ибиде болду. Мына Герман ибиде жүрөт. Панама, ана. Көрдүңөрбү? Алгыла десем албайсыңар, арзан ат. Эралы хит болуп кетти бүгүн. Урусуп кеткен. Ооба. Мына ушул ат, Арзыбектин аты. Бирок алмашып чаба берип чарчатып коюптур уже. Мен дагы кечирээк келип калдым. Медер Москвадан жетип келип калыптыр го. Жерге ур, жерге, Медер. Эрал красавчик. Бешинчисин алып үрдү азыр эле бир. Мен келгенден бери. Курманбек тетирип басып алыптыр. Түшүр ошо жерге, жерге түшүр. Ана ошо Герман, Панама. Бир эки үч ат тартканы келдим эле, топ болбой атат. Теке жерге түшпөй атат. Мына. Легерге байланып калган турбайбы? Курманбек да бул. Курманбек кыйын экен бирок. Молодец. Мына Ильяздыкы көк төбөтөй, мына жерде кашка, жерде ат. Көрүп атасыңар. Шуну тартайлы дедиле, анда улагы жакшы дедиле, анда улактан тартайлы деп улактан тартып берди Аматай. Буга чейин жаңы дыйканда да жанагы эме таштаган болчу. Былтыр тарткан. Шуну көргүлө. Эки асы ат деп атат. Азыр толук маалыматын дагы алып берем. Анан биздин оно Германыбыз зор чыгып калды. Мына Панама Герман. Герман несі укмуш сүйүнүп атат. Зор чыгып калды деп. Мына көбүн айттым, мына барпыдагы Рустамга дагы айттым, ал ушул арзан ат. А деп коюшту, албады. Жөндөп эле кетти ушул ат. Дагы арык экен бул. Арык малында ушунча кылып атат. Мына барып атат, көрдүңбү Панама Германда. Дарманы жок экен да, арык экен. Кийинки улактарга дагы байланышып, анан алсаңыздар болот. Мына Герман. Ал иби эми. Герман улактын үстүнөн кетпейт экен, бирок бир жетип алса. Арактан эле көп ат болуп сүрүп кетпесе, болушунча улактын үстүнө тырышат экен. Айтты мен муну. Ат иш кылат, жигиттер, алып койгула ушуну деп. Арзан ат карап бериң дегендерге айттым эле, арзандыгынан чочуду окшойт. Тетирленип калың, жыгыласың. Иби астыңда болсо эңин. Мына бандит жээнимди карачы. Аттарды жыгытып атат ушу. Койдуруп барып эле. О, жиминин дагы жаңы быштысы жакшы экен. Жаңы үйрөтүп атам дейт. Азамат чолак терек. Так. Так. Эми түштү. 2 саат дегенде ушуну тартыш үчүн 2 саат күтүп турдум да, карачы. Нияз менен Жими кайчылаш болуп калыптыр. Текенин үстүндө. Теке дагы жаман оор экен бирок. Акырын алып чыгып таштап бүтүрдү. Ушул жигиттин аты кечеги тартылган. Кубаныч, атың жөнүндө кичине айткын маалымат. Бул чалып жүргөм. 10 жылдан бери менде болчу. Тагы нерсеге тагы бергем. Азыр дагы акырында дагы бир акча демек. Теке булак болсо дагы кызып кетти, теке булак соң болуп. Чоо этектен. Жакшы. Буну дагы бир майра кылат дегенде чарчабайт. Акыркы күчүн жыйнап болсо дагы бир алып чыгат деген, э? Бунун немеси кандай теги? Кайсы аттын балдары? Кыргыздан. Таза эле кыргыз. Жакшы экен. Агама бергем. Бу жаңылбасам 4-5 адам которулуп чапты бүгүн, а? Бүгүн кечке чапты. Акыры эми мага чейин мынакей. Баары өзүм атам, өзүм билем баары. Ооба. Жакшы. Жакшы экен. Арзубек, номерди айтып койчу. Сурап атчабы? Ооба, атты сурап атат. Ар жакта чакырды. Бүгүн улакка чакырды. Мен башы ушу жолго келебиз деди, келе албай калышып. Связь жок да. Бардыгы эле бир мүнөт көрөлү, бардыгы эле. 5 адам чакырды. Муну чуркаганына кызыгып. Ооба, чуркаганына кызыгып. Номерди айтып койгула. 73 менен 75 75 20. Ушул ат. Ол азыр. Ушул ат. Азыркы номерге чала бересиңер ушул атка. Кече дагы ютубка чыгарган. Ол ана гаттанып улак бүттү мына. Ойнойсуң. Машина турат артында. Тура. Мен таймабайлы. Тура дем. Тура жөн тур. Акырын жерде талып чыктыбы? Кубанычта. Жок, кечке темир ат кечке чаптым бирокчу. Мен жалмаш өтүп кетет элем. Шоха. Яман түшүрөм да, яман көтөртөм да. Жо түтүгүн эсим өтүп. Мына улактан кийинки эме ушундай болот да. Бул баргычакты да колдонот. Сен минттиң, мен минттим. Тартканыңда болот эле. Адамдар чогулуп келип. Ойло кишилер. Гел, мама гел, гел, мама гел. Гел, патагылы. Гел, Омин. Гел, мама гел. Э, Омин, э. Мына Уларбек, э. Байде, Уларбек, э, не тилесе тилесе. Омин. Эң жылда ушу малда улак бере бериши бала чаканын байын көрүп, ай, келген кадамыңарга ыраазы болгула. Мен айтканыңыз келсин. Мен туугандар, кармакем чай ичип кетиң. Рахмат. Балдар ушунан ынтымак болгула, ойноп күлүп жүрө. Баарыңарга чоң рахмат, тилеген максатыңарга жеткиле. Омин, Аллаху акбар. Омин, э. Раса сонун улак болду. Жок. Жок боюнча болду. Жакшы улак болду мынакей. Күн дагы погода ham сонун, ызы-тызы жок. Жакшы сонун улак болду. Эч качан жамандык көрбөй, жакшы күндөрдө гана жүрө бергиле. Узак. Тек алдым мен ошо. Узак деген балага бир пата берип кал, ушунун өмүрү узун болсун, көп тынччылык, аманчылык болсун, а? Жакшы күндөрдө гана жүрө берсин. Ошо теке ошо омин. Э, эң жылы да шумалдашын улак чаба берели. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз. Айта бер. Улак ачканда Мамака, ак бурлук болсун. Салба, салба. Э, салба. Алла ыраазы болсун, рахмат. Кайран сага Кудай ден соолук берсин, а ушинтип. Бакайдын жайтына токтойбуз бир. Деген токтоп кымыз ичип кеттик. Ооба. Бүттү, мына жакшы улак болду. Кымыздан ичели. Жамгыр жаап атат да, бирок башка күнү дагы эме турар. Көрүп коем мына досум. Кеттик, кулайын, шериктер бар эле. Досум. Улактан кайттык. Герман ойдогудай чыгып, ээси аябай сүйүнүп бараткан мезгил. Мына калмак кырсынын Канжыга чыгып кетчү жол. Бакайдын жайыты деген жер могул жер. Кымыз, токоч, түркүн түс даам тамак. Мындай кыргыз үйлөр, келип ушул жерге эс алып кетсеңер болот. Кымыз менен ысык токоч аябай жакшы. Биз ары бери өткөндө да ушул жака кирип турабыз, анан моундай келгендер да көп экен. Жана Бакай палбандын эмеси. Могул жагы, бул жак калмак кыршынан келет. Мына Канжыга кирип кетет мына жол. Бул жак ошол Көк Арт Кеңсайга карап кетип аткан жакта оң колдо. Бакайдын жайтына келип кымыз ичип кетсеңер дагы болот. Жамгыр, сонун погода, зор болот ады. Карачы, керемет. Бирок жайлоодогулар жадап калдык жамгырдан дейт. Биздин эң башкысы, Кудайга шүгүр, мынау Герман өтө сүйүнүптү. Канча адамга айттым эле, арзан ат алып койгула, иш кылат деп. Арзандыгынан чочудубу билбейм.